Ассаламу алейкум, Кадамжай ТВ каналынын подписчиктери, амансыздарбы? Бүгүн Айдеркен перевал эс алуу борборунда кызымды алып келдим эле ойноткон. Кар аз экен. Мурда бияктар кызыктуу эле, бияктарда мындай немелер бар эле, өзү сүдүрөп чыга турган бар эди. Бул жагы бирок мындай домиктерди куруп коюптур. Кар аз экен, күн ылып кетип, эрип кетиптир. Биягы деле жакшы, бирок жаш балдар менен келип ойнотуп кетсе болот экен жаш балдарга. Ушундай жерлер, балдарыңыздарды алып келсеңиздер болот экен. Көп азыр Кабаянга барышат экен чоңдор, бирок мына жаш балдарга ушул жер жакшы, безопасный экен. Жаш балдарды алып келип тайсаңыздар, ушул жер безопасный. Ушул Айдеркендин перевалы да. Мурда бияктардан таят элек, бул жагда азыр кар жок, ичкери жака жылдырып коюптур. Жаш балдарга жакшы экен. Мына жаш балдар түшүп келатат, жаш балдарга безопасный экен. Ушундай. Каналга подписка таштап, лайктан басып туруңуздар.